көргөн эле келгем да биринчичи. Кийин карасам кызык болуп, анан келип бул жерде балдардан биринчи кичине таяк жеп башындачы аларды жетем деп анан ошону уланып кеткен да. Bir ayın içinde ele уже где-то bir 6-7 ay машыккан балдардай уже үйрөнө баштаган. Ошону карап бул баладан бир нерсе чыгат деп ичимен айтып койгон элем ушул Сейитбек Мунарбектен. Ушундай жаш балдар келет да. Бирөөсү 1 айтсаң түшүнөт, бирөөсү 20 жыл айтсаң түшүнбөйт да. Баягы жерде чындыгында мындай нерв керек экен да. Мен Сейитбек уулу Мунарбек Ош шаарында туулгам. Мен өзгөндөн, атам өзгөндөн болот, Көлдүк Тодыйхан деген айылдан. Мен бул шаарда чоңоюп калгам. Мен 27 мектепте окугам. Кийин 9га чейин ал жакта окуп, 10-11-ди Барпы орто мектебинде окуп бүткөм да. Мен бокска 2004-жылы 8 жашында келгем. Кошуна акабыз бар эле. Ошо себеп болуп калып, ошо менен залга келип, ошо көргөн эле келгем да биринчичи. Кийин карасам кызык болуп, анан келип бул жерде балдардан биринчи кичине таяк жеп башындачы аларды жетем деп анан ошону уланып кеткен да. Адашпасам 2004 болса керек. Сентябрь айы экен. Жаңы балдар набор алганбыз. Набор алганда bir 30 бала болот bir группада. Көзгө сразу бат эле көрүнгөн. Балдарга биринчи школаны үйрөтөсүң, анан отработкалар, тапшырмаларды бересиң. Кантип уруу, кантип защита кылуу, ошондо бул көздөн бөлүнүп чыккан, аябай тез өздөштүрүп кеткен. Bir айдын ичинде эле уже где-то bir 6-7 ay машыккан балдардай уже үйрөнө баштаган. Ошону карап бул баладан бир нерсе чыгат деп ичимен айтып койгон элем ушул Сейитбек Мунарбектен. Ошентип мына айткандай эле Алла насип кылып жакшы ийгиликтерге жетишип келе жатат. Адамдын сөзсүз шыгына карайт, өзүнүн да талант болуш керек, мындай аракетчил болуш керек. Ошол машыккан спортун анан жакшы көрүп сүйүш керек. Мунарбекти ошол мен менен 18 жылдан бери жанында жүрөт экен, бунун 22 салмакта келген. 18 жыл bir-birimizге өмүрүбүздү берипбиз. Ушул спортко арнаппыз. Ар бир баланын убагы келет. Переходный возраст деген маалда бала же спорт таштай берет, ата-энеси сөзүн укпай агайын ар жерде кетет. Бирок Кудайга шүгүр Мунарбектин мындай переходный возрасты аябай жакшы өткөн. Себеби үйүндө ата-энеси жакшы тарбия берген. Мектепте агай эжекелери, спорт залда биз агайлар тарбия берип, чынын айтсам, ушул убакка чейин келип бир жаман нерсе уга элекмин Мунарбек жөнүндө. Үстүмдө Кудай күбө, бир да жаман ушундай болуптур деген нерсени уга элекмин. И чемпионом 44-го международного турнира по боксу, посвященной памяти героя Союза Ишомкула Шукокова, становится Сейитбек уулу Мунарбек, Кыргызстан. Келгеніммен бері Кудайга шүгүр Кыргызстанды канча бир нече жыл уттук, дүйнөлүк ареналарга чыгып атабыз. Аллах таала мүмкүнчүлүк берип жатат. Бокс менен машыгып жүрүп ушу Ош муунун педфакка тапшырдым. Ал жакта физкультурный адиси болуп, бакалавр, кийин магистратурасын бүттүм да.
Ушул спорт себеп болуп, ал жакта жеңилдиктер болду. Контрактты 100%ке чейин мындай бошотуп беришти. Көптөгөн жактарга мындай жол ачылды десем болот да. Мындай адамдын аң сезими, ойлонушу, түр-түр адамдар менен сүйлөшүп, дүйнө кыдырып, ар жердин өзүнүн менталитеттерин, ар адамдын, ар улуттун өзүнүн мындай ой жүгүртүүлөрүн көрүп, ушу спорттун себебинен ошол нерселер болуп калды да. Бул ден соолукка пайда биринчиден. Кийин дагы ушул адамдын ой жүгүртүүсүн өстүрөт, тездик, шамдагайлыкты пайда кылат, ийилчектикти, чыдамкайлыкты, көптөгөн пайдалары бар да спорттунчу. Спорт менен машыккан адам бул өкүнбөйт деп ойлойм. Спорт өзүнө дагы биринчиден мындай самозащита дейт, өзүн коргоого, биринчи өзүнүн, анан кийин үй бүлөсүн, бирөө жарым мындай туура эмес иштерди кылса коргош керек. Эркектик бул милдет да. Кийин ушу мамлекетти коргошко көптөгөн салымдарды кошулат да. Спорт менен машыгыш керек, сөзсүз эркек адам машыгыш керек. Көздөгөн максатына карап жылбаса, адамдын максаты жок болсо, ал эч нерсеге жетише албайт да. Жөн эле келип кетип, бирөөлөр менен сүйлөшүп кетип калышы мүмкүн да. Эгер максаты болсо, ошого карап талыкпай эмгек кылат. Тренерский бул жумуш, машыктыруучу жумуш өтө оор жумуш. Ар кандай окуучуларды көрөсүң. Ушул 2004 жылдан бери машыктыруучу болуп эмгектенип келе жатам. Аябай көп балдарды көрдүм. Даже балдарды карап, ким желаниясы бар, ким жок билип аласың да уже мындай карап. Ким рисовкага машыгат, ким действительно өсүп чемпион болсу келет, ким жөн эле мастер спорт болсу келет, билинип калат өзү эле. Анан ким тентек, сразу билинет. Андай тентек балдар менен спортто иштешүүнүн пайдасы жок. Кайрадан тентектер менен иштей турган болсоң, убак сааты келгенде өзүңдүн атыңы кошо булгалап коет. Мунарбекке эч кандай өкүнүү жок. Кайрадан азыр Мунарбек бир эле биздин залды эмес, ош шаар эмес, бүт Кыргызстандын сыймыгы болуп олтурат. Bunday мушкерлер азыр Кыргызстанда саналуу гана, жок дебейм, бар, саналуу гана мындай санап эле бересиң. Ошого Кудай буйрса, Мунарбектен дагы көп жеңиштерди күтүп калабыз. Алла насип кылса. Азыр эми чоң максаттарды Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандай, ар бир жакшы иштен көрө албасы болот дейт. Ошон үчүн ал нерсе орундалмай сайын ачыкка чыгарбагыла дегенде, ачыкка айтпай эле турайын. Кийин Кудай буйрса ошол жеңиштерди багындырганда өзүңүздү чакырып келип, кайра жаңыдан маек беребиз. Азыркы план сборго барып, жакшы формага, Казакстанда турнирге катышып келүү. Боксер з синього кута. Не переконав у третьому раунді Максим Жигаров свого. Не переконав Максим Жигаров суддів у третьому раунді, і всі п'ятеро віддали перевагу його опоненту. Тож ще -1 представник збірної України на цьому чемпіонаті світу. Монарбек Сейдбек. Ушул зал, ушул жер биринчи агайым Бегина Султанбаев агай ушул жерде башка жака барган эмес. Бирок мага өзүмө футбол жагат. Мындай жекече ойноп турам. Бокстун өзгөчөлүгү бул акылда да. Баш. Анан физика да керек. Сөзсүз керек да. Түр түшөсүн,
урганда дагы соперин жанагындай танка болуп калышы мүмкүн да, келе бергенчи аны токтото билиш керек, өзүнүн күчүн өзүнө иштетип. Эң главный акыл бирок. Акыл, анан экинчиси ошо акыл иштебесе күч да. Вообще пахать этип, өтө эле баягындай чарчабай турган болуп, ушундай деңгээлге жетиш керек да. Жок, меники толот. Агай ушу өтө мени бир карашта түшүнөт да. Мен агайга өтө мындай ыраазымын. Ийгиликтерден ошо жаштар арасында Азиянын чемпионатында 3-чү орун болгом. Ал жакта эми полуфиналда ошо казак менен урушкан, бирок утулган эмесмин да. Аякта мындай кичине неме болуп кетти. Бой кетип калган тагдырда жок экен. Кийин студенттер арасында дүйнө чемпионатында 3-чү орун болгом. Анан Кыргызстанды бир нече утуп, Кудайга шүгүр. Анан ошо дүйнө чемпионатында ошо монголиялык мушкермен урушкам, Эрден Абат деген. Ошо жакшы мындай кыйын соперник болгон да. Ал бала Азиянын чемпиону, азиатский игрынын чемпиону, чемпионат мирде 3-чү орунду ээлеген мындай жакшы боксер бала да. Мындай физически да күчтүү бала. Адам чыгам десе, менет кылса бардык жерден чыкса болот да. Шарт өзү дагы түшсө болот. Адамчы шартка шулталап коюп элечи, мындай аракет кылбай койгон туура эмес да. Шарттар жакшы аякта, чын жакшы, бирок өтө жакшы шартта дагы адам жакшы даярданбай калышы мүмкүн да. Бизде жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы эле. Азыр мисалга биздин залда душубуз бар, өзүбүздүн раздевалкабыз бар, мешокторубуз бар, ринг бар, бардыгы бар да. Буну ашыкса эмнеси керек өзүчө? Дагы башка бир нерселерди элестетип эле жүрө берет да адамдарчы. Жок, бар нерсеге шүгүр кылып кылса, сөзсүз ийгилик болот. Аракет менен. Көпчүлүгү шартка мындай шартка төңкөп коюп эле өзү эч нерсе кылбайт болсомчу, шарт болсо деле ошол акыбал да. Убагында кылбаган кийин эле кылбайт да. Бизде эми ушундай болот. Кыргызстандын ичиндеги мелдештерге, спортсмендерге 109 сом берет экен, агайларга 83 сом. Бул эми бир маалдык деле тамак ашка жетпейт. Биз аракет кылып өзүбүздүн жаныбыздан дагы алып барып, анча-мынча жакшы акелер спонсор болуп берип коет. Ошо эми каралат деп атат, Кудайым буйрса жакшы жака чечилип калат деген үмүттөбүз. Мени үйдөгүлөр жакшы түшүнүп, өздөрү дагы кичине мындай поддержка берипчи. Эми ушунча аракет кылып калдык, эми бир жыйынтык чыгарып ал депчи. Эми ушундай болот да, бир жака бир 10 адам барса, ошонун алтыны төлөнүп калышы мүмкүн, 4 жанынан төлөп барат да. Ошого эми бара-бара бардык нерсе жакшы болуп кетти, эми бул дагы да жакшы болот иншалла. Молодец деп кичине үйдөгүлөр эми поддержка бербесе мындай даражага жетиш кыйын да. Чөгүп кетесиң да, билесиз го, адам баласы морально биринчи адам бир дуктан берип турбаса, адам өзүн өзү таштай бериши мүмкүн да. Эми үйгө барсаң эле жүрө бересиңби, аякка барсаң мындай кыла бересиңби дей берсе, адам уже менен эч нерсе чыкпайт окшойт деп анан башка жака кетип калышы мүмкүн да. Жакшы үйдөгүлөр. Сынып калышы мүмкүн. Ооба, сынып калышы мүмкүн. Азыркы жаштарга айтарым, ар дайым спорт менен машык кыла. Бул спорт бир эле рингте эмес, силердин жашооңорго дагы өтө чоң жардамын тийгизет. Кайсы бир жумушка орношо турган болсоңор, эгерде сенин кандидат мастер спорт же эл аралдары спорт чебери наамдарың болсо, кайсы бир ишке киришиңө өтө чоң мындай плюс болот өзүңөргө балдар. Ошон үчүн ар дайым кайсы гана спорттун түрү болбосун, ошол спорттун түрүнөн жок дегенде минимум мастер спорт болгула балдар, а максимум заслуженный мастер спорт болушуңарга тилектешмин. Ооба, мунардыкы даяр. Бул 5 жыл немен, 2 жыл магистратураны окуду. Азыр жакында Кудай буйрса насип кылса да званиясы көтөрүлөт. Азыр спорт чебер бойдон калды. Иш бишке бүт неме кылыр. Бирок бунун физкультурнун бүткөнүнө байланыштуу тренер болуп эле кайра өзүнүн опытын ушу өсүп келаткан балдарга берсин деп атабыз. Спортчу эң биринчи сабырдуу болуш керек да. Эми
Аллах Таала берди да бул күчтүчү. Ал өзүнөн өзү эле кичине машыкса эле болуп калган жок да. Аллах Таала берген үчүн ал машыгып күчтүү болду да. Ал сабыр кылыш керек. Өзүнөн алсыз бирөө сүйлөгөн болсо сабыр кылып коюш керек. Эгер өзүнөн күчтүү сүйлөсө, ошо менен чечсин, мисалга да, колунан келе көп адам андай эмес да. Өзүнөн алсыздарды жемелейт дагы, өзүнөн күчтүүлөргө мындай бунтип паткалим болот да, андай болуш керек. Спортсмен өзүнөн алсыздарга жардам берип, өзүнөн алсыздарды жемелеп атса, алла кой, сен туура эмес кылып атасың. Буну ким берди сага депчи, кичине бир эскертип коюш керек да. Үлгү болуш керек. Эми, конечно, Кыргызстандын жүзү болуп турсаңыз, мисалга да, барып алып бирөөнү уруп же бир жумшап, бир жаман иштерди кылган туура эмес да. Колунан келсе өзүнөн күчтүүлөргө барып, мындай күчүн көрсөтүп көрсүн да. Азырынча спорт менен, анан мына Ош спорт комитетте мен тренер агай болуп иштейм да. Өзү ошо адистикти дагы окуну бүткөм да. Ошо азыр тренер болуп, ошо өзүм спорт менен машыгып жүрөм. Диндин менетин кылганча спортто дагы алып кетейин деп ниет кылганбыз да. Спорт жакшы. Эми үй бүлөлүк немелер бар. Ошондой бир илим алып, акыретти ойлойн деп жашап атпайбызбы? Бир туугандарга жардам берип, алсыздарды ушу машыктырып, үйрөтүп, мындай кылсаң жакшы болот депчи. Мен досторум менен өзү көп байланышып, көп ыймандашып, көп жакшы сүйлөшүп турам, бирок эркиндей көчөдө бир жактарга көп бара бербейм өзүчү, барганды жактырбайм. Досторум менен өзү байланышып, сүйлөшүп, аларга да билет да, эми бул спортсмен чоң аренада жүрөт, буга режим керек депчи, капа болбойт, жакшы эле. Representing Kazakhstan, Seydibek, Кыргызстан, Сой, Сейбек Оğlu Манарбек. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге Биринчиден Аллах Таалага ыраазычылык. Ошо ата-энеме, үй бүлөмө, эң биринчи ошо ата-эне үй бүлөнүн себебинен ушул жака келип калганбыз да. Анан ушул өзүмдүн агайыма, агайым ысык суукка карабай менен чогуу жүрөт. Өзүнүн жанынан болсо дагы, өзүнүн айлыгынан болсо да акча бөлүп берет. Мисалгачы, агайым ушундай күйөт да. Мисалга, биз 5-6 баланы бир турнирге апарса агай, биз өзүбүз үчүн эле күйүшүбүз мүмкүн да. Өзүң чыгып не болуп кетет азыр депчи, мындай өзүң үчүн кыжалатчылык болуп, ойлонуп калышым. Агай 5 адамдын оюн ойлонот да. Мисалга, ошого агайлардын иши өтө оор. Мындай караган адамгачы, бул агай мынтип берет деши мүмкүн жок. Агай бала күйгөн үчүн айтат да. Анан ошо Турдал агайга, Турдал Омаровго, агай да ошо Оштун боксу деп өтө менет кылып, агай дагы болгон салымын кошуп атат да. Спорт комитеттер жакшы колдоп атат бизди эки жака чыкканга. Ошон үчүн мен айтып кетет элем, өзү тренерликти мен өзүм тренер болуп иштеп баштагандан баштап түшүнө баштадым да. Бул жерде ушундай жаш балдар келет да. Бирөөсү бир айтсаң түшүнөт, бирөөсү 20 жыл айтсаң түшүнбөйт да. Баягы жерде чындыгында мындай нерв керек экен да. Ушундай тренер болгондон түшүнөт экенсиз. Ошого айтат го. Балам балалуу болгондо билесиң дешипчи. Ошо сөзүм ушу тренерлер дагы тренер болгондо билет экен, научниктеричи. Ошентип биз дагы бебаштык кылсак керек кичинекейибизде.